Кыргыз эл акыны, жазуучу жана драматург Кубанычбек Маликовдун туулуп өскөн жери Чүй районундагы азыркы Ысык Ата районуна караштуу Үч Эмчек айылы. Мындан бир кылым мурда түптөлгөн бул айылда бүгүнкү күндө 100дөн ашык түтүн эл күн кечирип келишет. Ал эми биз азыр айта турган сөзүбүздүн өзөгү дал ошол кыргыздын атактуу акыны жана драматург Кубанычбек Маликовдун небереси, теолог, Кыргызстан Аалымдар кеңешинин мүчөсү Кадыр Маликов жөнүндө чакан сөз кылмакчыбыз. Мусулмандардын ыйык майрамынын бири болгон Курман айтта Кадыр Маликов айыл элин чогултуп, курмандык чалып, кобурашып отургуча ал акыбал сурашып, аксакалдардан бат алып, өз элинин башын бириктирди. Бир күндүк майрамда гана эмес, бул күнгө чейин да өз айылына жана башка жардамга муктаж жарандарга кол сунуп келет. Акыркы жылдардагы эмгеги азыркы күндө эл оозуна кеңири алынып, балдар үчүн айылга футбол аянтчасын курдуруп берсе, фельдшердик акушердик пунктту да жаңы салдырып, жакынкы күндөрү ишке берилгени турат. Мына Кадыр бир тууганыбыз жардамдашып, Үч Эмчек айылына ФАП куруп, ФАП фельдшерский акушерский пункт. Бул өзүнчө ушул Үч Эмчек Ташот айылындагы больница. Ушул апаларыбыз, эжелерибиз, жеңелерибиз, келиндерибиз келип ушул больницага көрүнүп, бала бакыралар менен. Мына буюрса ушул ФАПтын курулушуна дагы Кадыр Маликов бир тууганыбыз жардамдашып, ушул проектиге киргизип берди. Айылыбыздын аты Үч Эмчек. Үч Эмчектен атканы жогору жакта 3 эмчек окшогон дөбө бар. Ошонун атынан Үч Эмчек аталган. Кадырдын чоң атасы Кубанычбек ушул жерде төрөлгөн. Ушул жерде төрөлүп, ушул жерден чоңоюп, Кадыр өзү деле айтып атпайбы, ушул жерде чоңоюп, анан төмөн түшүптүр деп. Төмөн түшкөн. Мен ошо кичинекей кезимде, жаш кезимде Кубанычбек байке көп келчү бияка. Өзү болбой эле мамиле өзүнүн өлкөсү да туулуп өткөн. Киндик кан тамган жерге көп келчү. Ана келгенде абдан көп сүйлөшүп, анда азыркыдай жаштардагы азыр башкача. Анда көп сүйлөшүп, баары тарыхты сүйлөшүп, азыр баары эле саясатташып кеткен. Саясат сүйлөшүп, эки киши жолукса эле саясатка кирет. Алар элдин жашоосун, келечегин, өткөн ата-бабаларды эстеп жасачу. Дал ушундай эл уулу болгон Кадыр ажыбызга айыл эли ак батасынан башка эч нерсе сөз айтышпайт. Урматтуу айылдаштар, мекендештер, бүгүн Кудайдын улуу күнү, Курман айт күнү. Ичибизге бир тууганыбыз кайтып келип арабызга. Бүгүн ооз ачтырып, курмандык союп, бар бизден бат алып, өзүбүздүн элге, өзүбүздүн жерге келип кошулуп атат. Ушул баланын өмүрү узун болсун, бактылуу болсун. Элибизде тынччылык, ынтымак болсун. Жаштардын келечеги кең болсун. Улуулар ушу жаштардын сыйын көрөлү. Ар дайым жакшылыкта, элибиз аман, журтубуз аман, бала бакырабыз аман, тынчтыкта бололу. Кадыр сага чоң рахмат. Көрсөткөн сыйыңа бактылуу бол балам. Өмүрүң узун болсун. Омин бисмилла. Чоң рахмат келип бергениңизге, Алла разы болсун.